Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Биз бүгүн Бишкек шаарындагы автоунаа базарына келдик. Бүгүн 16 май, күнгө жекшемби. Сиздерге бул чыгарылышта жалаң седан, универсал кузовдогу автоунааларын көрсөтөбүз. Андыктан назар салып туруңуздар. Бүгүнкү күндө Бишкекте унаалардын баасы кандай, алдыда көрсөтөбүз. Биринчи силерге көрсөтө турган унаа мына ушул Subaru автоунаасы, универсал кузовдо. Караңыздар, Subaruга кызыккандар, сонун унаа, аябай жакшы, сырткы абалы жакшы караптыр. Асты да бийик болот экен бул машинанын. Мына Subaru Outback автоунаасы. Коробка автомат. Subaru Outback срочно дейт. 183 миң пробеги бар экен. Жылы 2004. Объем 2.5, баасы 5600 доллар. Мына ушул экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Мынакей. Mercedes 210 кузовду. Күмүш түстө седан, жакшы унаа. Коробка автомат экен, жылы 98, объем 2.4, баасы 3700 доллар. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Унаанын абалы сырттан караганда жакшы экен, мынакей. Audi 80 автоунаасы. Жумшак, жакшы унаа Audi 80. Караңыздар, баллондорун дагы чоң-чоң. Менимче 15 баллон, 16 баллон коюптур размери. Audi B4, 223 миң километр пробег, жылы 95, 2.6 объем, баасы 240 миң сом. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар, 0528 16 70 номери аркылуу байланышасыздар. Коробка механика. Ошонун жанында Volkswagen Golf автоунаасы турат, күмүш түстө. Volkswagen Golf. Жылы 92, коробка механика, 1.8 мономотор дейт. Баасы 160 миң сом. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар, 0709 20 85 01. Volkswagen Golf 3 автоунаасына кызыксаңыздар, чалыңыздар. Бишкек шаарында Азамат автобазарында турат. Мынакей. Дагы бир Audi. Audi A6 деп айтчу эле. Мынакей. Титановый диск. Артын көрөлүчү, арты. Караңыздар, сонун экен автоунаа. Коробка автомат. Audi A6, жылы 2000, объем 2.7. Баасы 3300 доллар, экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Audi сүйүүчүлөр, чалыңыздар. Бир аз түшүп берсе керек. Nissan автоунаасын көрүп калдым. Мынакей. Баасын эми көрөм, байке. Хэтчбек эки эшик экен. Малолитражка, өтө экономичный автоунаа. Коробка автомат. Nissan Micro, жылы 90, объем 1, 145 миң сом баасы. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. 145 миң сом дейт. Эже, наличка болсо түшүп бересизби? Түшүп бересиз? Продаю участок 4 соток в Антоновке по улице Чалыңыздар. Жакшы унаа экен. Цена 11 тысяч долларов. Телефон Бишкекте дагы кам бар дегенге үйрөнүп калыптыр. 266 0700 Биз Ошто ушинтип эле соода кылып элек. Ками канча деп. 6. BMW. Автоунаасы БМВга кызыккандар, караңыздар. Айылынан, көлдүн жээгинен 4 соток жер участогу сатылат. Жаштар аябай кызыгат бул унаага. Доллар, варианттарды карайбыз. Ушул күнгө чейин дагы өзүнүн авторитетин эч качан жоготпой келет. BMW 525 маркадагы авто унаа. Көрөйлү, салонун караңыздар, сонун экен. Коробка механика. Так. Срочно, срочно. E34 дейт, жылы 91, плита мотор экен, эки объем, механика, 140 000 сом дейт. Экрандагы телефон аркылуу чаласыздар, BMW автоунаасына кызыксаңыздар. 774 89. Мерседес Ешка автоунаасы. 0774 89 79. Күмүш түстө чек жеген Мерседес Ешка автоунаасы турат мына жерде. Урматтуу чабарман көрүүчүлөрү, караңыздар, Мерседес, 314 000 пробеги бар, коробка автомат, жылы 95, 2,2 объем, баасы 4200, газ, бензин бар экен. Экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар, мынакей. Цены до 70 тысяч сом за килограмм. После осмотра и анализа. Унаалар көп, Сварочные работы. баа дагы ыңгайлуу. 0703 89 99. Мынау эмне деп койчу эле? 0703 89. Муравей самосвал экен, самосвал муравей. Продаю. Көрөлүчү баасын. Блоки размером длина 3 метра, высота Муравей самосвал, свежий перегон экен, жылы 2020, 09 сентябрда алыптыр. Объем 0,3 дейт, мынакей. Груз 1 тоннага чейин көтөргөн, 130 000 сом. Экрандагы телефон аркылуу чалыңыздар. Самосвал болсо, бүт иштерди кылса болот экен бул унаа менен. Муравей 60 самосвал. 0709 60 65 09. BMW капля. Продаю. Муравейдин жанында турат. Дома по улице Абаканская, участок. Титановый диск, өзгөчө түстө. Вода, хозпостройки. Унаанын сырткы абалы жакшы экен. Продаю дом в районе Көрөйлү. Строма по улице Абаканская, участок 8 соток. BMW 39 Ванус дейт, жылы 99, 350 000 пробеги бар, эки объем, газ, бензин, баасы 235 000 сом. Экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар, BMW унаасына кызыккандар. Внимание, компьютерная диагностика любых марок авто. Сиздики байке муравей? Ээси болсо, сурайын дедим эле, бул 1 тоннаны кантип эле көтөрөт? Чабарман каналы. Улантабыз. Audi A6 универсал кузовто бул жерде турат, караңыздар. Audi A6 универсал кузов, абалы жакшы экен, салондагы сонун, коробка механика, электропакет, жылы 2000, баасы 250 000 сом. Экрандагы телефон аркылуу чаласыздар, Audi A6 универсал кузовто. Кем болобу? Болот, болот, болот. Кем болот, а? Биздин көрүүчүлөр чалса, жакшы эле түшүп бересиз, а? Түшүп берем. Түшүп бересиз. Чалыңыздар, Audi A6ке кызыккандар, кем болот экен, түшүп берем дейт. Volkswagen Golf унаасы, Golf 4 деп айтат. Мына. Күмүш түстө. Сонун унаа. Караңыздар. Малолитражкага кирип кетет. Расходу аябай аз. Салонун көрөлүчү. Өтө таза карап тур. Караңыздар. Мына потолоктор дагы өтө таза караган. Коробка механика, электропакет. Маалыматын көрөйлү. Прошу 30 долларов или меняю на автомашину. Телефон 0708 11 08 80. Гольф 4, жылы 2002 экен. Пробег 300 000 километр, механика, 1,4 объем. Очень экономичный деп жазып коюптур. Экранга телефон аркылуу байланышасыздар. Кем болот экен бир аз? Болот. Кем болот, э? Чалыңыздар, гольфко кызыккандар. Наличка эсептесеңиздер, бир аз кеми болот экен. Жакшы. Passat унаасы турат, Passat B3, седан кузовто. Без посредников. Центр Катами. Лучшая цена и быстрый расчет. Плюс сварочные услуги бесплатно. Куплю катализаторы без посредников. Центр Катами. Жылы 90, 1,8 объем, 170 миң сом баасы. Экрандагы телефон аркылуу чалыңыздар. Бесплатно. Телефон 815 66 20. Доллар вариант. Мерседес 124 кузовто, титановый дискте, сырткы абалы жакшы. Мерседес автоунаасына кызыксаңыздар, мынакей, сиздерге дагы көрсөтөйүн. 124 унаасы дагы аябай сонун унаа, жумшак, мягкий, коробка механика экен. Жылы 89, объем 2,6, баасы 180 миң, 5 ступка дейт. Экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Мерседес 124 кузовдогу автоунаасы. По номеру 0774 89 Аба ырайы аябай сонун бүгүн. Эл дагы, аларман дагы көп, сатканы унаа алып келгендер дагы көп. Биз сиздерге аралап аралап көрсөтөбүз, баарын көрсөтө албайбыз. Катализаторы дорого. Volkswagen Venta автоунаасы. Сонун унаа экен, седан. Volkswagen Venta. Жылы 92, 1,8 монопресс моторлу, коробка механика, баасы 185 миң сом. Экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Volkswagen Venta, көрөлү салонуну. Мынакей, коробка механика. Салон дагы таза экен. Audi S4 деп айтат. Audi S4. Audi'nin баасын сурайлы. Audi S4, жылы 91, 2,8 объем экен. 225 миң сом деп жазып коюптур. Телефону 0553 44 01 13 номерине чалыңыздар. Электропакет, центр замок дейт. Мынакей салону. Салондагы негизинен таза экен. Дагы бир Audi A6 автоунаасы турат бул жерде. A6-тин биринчи кузовтору ушундай экен. Жылы 96, 2,6 объем, коробка механика, баасы 4300 доллар. Экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Audi A6 автоунаасы. Мынакей. Сонун унаа экен. Алыңыздар ушунан. Mazda автоунаасы турат бул жерде. Мазданы көрөйлү. Седан кузовто. Мунанын сырткы абалы жакшы эле. Mazda 626, 626 экен. Коробка механика. Жылы 89, объем 2. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Тилекке каршы баасын жазбаптыр. Ээси дагы жок экен. Билип берейин десем, чаласыздар дагы сурайсыздар. Пас сурасаңыздар, сиздерге айтып берет баасын. BMW Капля унаасы, бордовый түстө BMW, өтө жакшы унаа. Караңыздар, сонун BMW Капляга кызыксаңыздар, мынакей сиздерге. BMW 2000 жылы экен, 331 миң километр пробеги бар. Коробка механика, 2,5 объем, баасы 2800 доллар. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Уступка S. Чуть-чуть. Хорошо. Түшүп берет экен, бир аз кем болот дейт. Чалыңыздар. Таза карап туруң мынаны. BMW капля. Mitsubishi Space Wagon автоунаасы. Минивен кузовто экен бул. 7 орундуу деп. Абалы жакшы, сырткы абалы, салонунда силерге көрсөттү. Мына салон. Караңыздар, 7 орундуу, коробка механика. Жылы 99, объем 2.4, баасы 2900 доллар, экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Аке, кем болобу? Наличка болсо түшүп бересиз да? Наличка болсо түшүп берет экен. Space Wagon'га кызыксаңыздар, тез чалыңыздар, алыңыздар. Биз улантабыз. Жакшы сатып алыңыз. Сиздерге мына ушул Passat B4 автоунаасын көрсөтүү менен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Passat B4 автоунаасы. Сырткы абалы сиздер көрүп турасыздар, жакшы экен. Жакшы караптыр унаанын. Ички салонундагы таза, бирок ээси жок экен. Ачып көрсөткөнгө Passat B4, жылы 94, коробка механика, 1.8 объем, 215 миң баасы дейт. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Ээсиңер сизби? Көрөлүчү салонну. Мынакей, коробка механика, салондагы жакшы экен. Ээси келип калды, туугандар. Люк бар экен. Passat B4. Мотор кандай экен? Мотор жакшыбы? Май жебейби? Май жебейт, э? Кем болот, түшүп бересизби? Чалыңыздар, алыңыздар. 215 миң сом баасы дейт, кем болот. Окончательно канча экен? 190 миң, э? 190 миң шытыр болсо берип бересиз. Мына. Алыңыздар, 190 миң шытыр болсо берип берем дейт, баасын дагы сүйлөшүп калдык. Мынакей, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, мен ушун менен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Алдыда сиздерге дагы кызыктуу чыгарылыштарды тартуулап турабыз. Көрүшкөнчө.